Саламатсыздарбы, урматтуу мугалимдер. Бүгүн биз сиздер менен адам жана коом түзмөтүнүн алкагында укуктук темаларды окутуунун теориясы жана методикасы аттуу сабактардын сериясынын 3-чү лекциясына келдик. Бул вебинарлар Кыргызстандын юридикалык клиникалар ассоциациясы тарабынан Кыргыз Республикасынын Билим берүү жана Игим министрлигинин чогуу укуктук аймак долбоорунун алкагында өткөрүлүп жатат. Мен Козубаева Бурлубай Дубаевна Кыргыз Билимдер академиясында ага илимий кызматкер болуп иштеймин. Ушул адам жана коом предмети боюнча адисмин. Биздин бүгүнкү 3-чү лекциянын аталышы укуктук темаларды окутуунун өзгөчөлүктөрү адам жана коом предметинде. Негизги түшүнүктөр адам жана коом предметин окутууда методдордун өзгөчөлүгү, андан кийин ошол компетенттүүлүктөрдү калыптандыруучу практикалык тапшырмалар. То есть ошол практикалык тапшырмалар аркылуу сиздер кантип компетенттүүлүктөрдү калыптандырсаңыздар болот, ошолор жөнүндө сүйлөшөбүз. Адам жана коом предметинин бөлүмдөрү бүгүнкү күндө жаңы окуу программасы боюнча 4кө бөлүнөт. Адам биринчи бөлүм, экинчи бөлүм коом, үчүнчү бөлүм мамлекет жана укук, төртүнчү бөлүм экономика жана экология. Бул программаны ошондой эле Эдигов КЖ министерствонун сайтынан, КАОнун сайтынан көчүрүп алсаңыздар болот. Ошол жерден көчүрүп таанышсаңыздар болот. То есть биз ошол адам жана коом предметине интеграцияланган баардык дисциплиналарды ушул 4 бөлүмгө жайгаштырдык. Мындайча айтканда, жана дидактикалык принциптерди сактап, ошол 4 бөлүм аркылуу ошол маалыматтарды аласыздар, мазмунду окутуп үйрөтөсүздөр. Адам жана коомдогу укуктук темалар бул мамлекет жана укук бөлүмүнө жайгаштырылган. Ушул мамлекет жана укук бөлүмүндө сиздер жалаң ошол мамлекеттин түзүлүшү, укук, эркиндик, жоопкерчилик тууралуу темаларды окутуп үйрөтөсүздөр. Мамлекет жана укук темасы өзүңүздөр көрүп тургандай 3-чү чейрекке жайгаштырылган. 3-чү чейректе биз ошол эң чоң чейректе жалаң ошол укук темаларына байланыштырып өткөрүүнү пландаштырганбыз. Укук темалары мисалы 9-класста төмөнкү темаларды камтыйт. Кыргыз Республикасынын конституциясы, жарандык деген эмне, жарандын укуктуулугу жана кубаттуулугу, үй бүлөлүк укук, жарандык жоопкерчилик, жарандык коом, буу жана эл аралык укуктук актылар деп аталат. 10-класс жаран жана мамлекет, Кыргыз Республикасында бийликтин жергиликтүү органдары, укук институту, укук бузуу жана жоопкерчилик, жарандык позиция жана адамдын жигердүүлүгү деп аталат 10-класста. Ал эми 11-класста темалар бул шайлоо системалары жана демократия, 2 тема бөлүнгөн, коррупция жана эл аралык укук. То есть ушул темалар аркылуу сиздер мамлекет жана укукка тиешелүү маалыматтарды окутуп үйрөтөсүздөр. Эми жалпы ошо предметтин мазмунуна, түзүлүшүнө келе турган болсок, адам жана коом предмети таянган принциптер төмөнкүлөр болуп эсептелет. Бул демократиялык, активдүүлүк жана өзүн өзү жөнгө салуу, практикалык ишмердүүлүк менен байланышы, мазмундун удаалаштык, үзгүлтүксүздүк жана интегративдүүлүк, плюрализм, толеранттуулук жана гендердик теңдик деп айтылат. То есть биздин мазмун ушул принциптерге негизделип түзүлгөн. Андан кийин методдорго келе турган болсок, мисалы сиздер азыр мен айта турган методдорду сабактарыңыздарда колдонуп жүрсөңүздөр керек. Ошол дагы бул ошол методдордун өзгөчөлүктөрүн, укуктук темаларда кантип пайдалана аласыздар, ошолор жөнүндө айтып берейин. Мисалы биргелешип окуу деген методубуз бар. Бул биргелешип окууда балдар өзгөчөлүгү, балдар маалымат топтоп бири-бирин окутушат. Мисалы ала турган болсок, бул жуптагы ишмердүүлүккө негизделет. Муну ошол мисалы балдар жуптарда иштетип, ушул методду колдонсоңуздар болот да. Мисалы балдарга тапшырма бергенде биринчи окуучуга демократия тууралуу маалыматтар топтоп беришиңиз мүмкүн. Экинчи окуучуга монархия түзүлүш тууралуу маалыматтарды топтоп келгиле деген тапшырма беришиңиз мүмкүн да. Же болбосо парламенттик, же президенттик. То есть бул жерде ошол эки окшош же карама каршы
кубулуштары, аныктамалар, түшүнүктөр же болбосо ошол мамлекеттин түзүлүшү же укукка байланыштуу темалар болушу керек да, чтобы эки бала бири даярданганда ошол бири бирин окута тургандай, бири бирине жаңы маалыматтарды бере тургандай болуш керек да. Бул жерде ошол бөлүнгөн тапшырма боюнча окуучулар даярданып келет, анан класска келгенден кийин шериги менен ошол маалыматты талкуулайт. Мисалы, демократия жөнүндө маалыматтар топтоп келген окуучу өзүнүн шеригине ошо демократиянын өзгөчөлүктөрүн, артыкчылыктарын, демократиялык башкаруунун ошол эмне үчүн демократиялык башкарууну колдонуш керек деген мындай өзүнүн маалыматтарын айтып берет да. Андан кийин монархия жөнүндө маалымат топтоп келген окуучу ошо монархия жөнүндө маалыматтарды балага айтып берет. Бул жерде ошо эки бала бири бирин окутуп, биргелешип окуу методун колдонушту. Бул ошол убакытты үнөмдөөгө, анан сиздердин да убактыңыздарды үнөмдөөгө, балдардын да убактын үнөмдөөгө жардам берет. Ошондой эле балдар өзүнүн оюн айтууга, ошол пикирин билдирүүгө, көз карашын калыптандырууга үйрөнүшөт да. Жалпы жыйынтык чыгарганда, мисалы, ошол демократия жана монархия жөнүндө маалыматтарды балдар бириктирип презентация даярдашы мүмкүн. Мисалы, салыштыруу таблицасына жайгаштырып бериши мүмкүн. Эйлер-Вендин диаграммасына, то есть Эйлер-Вендин диаграммасына бир жагына демократия, бир жагына монархия деп жазып туруп, алардын айырмачылыктарын, анын ортосуна окшоштуктарын жазып, ошондой презентация даярдашы мүмкүн. Балким слайд түрүндө даярдайт презентацияны. Бул ошол жуттардагы балдардын чыгармачылыгына, ошо креативдүү жөндөмдүүлүктөрүнө карата болот да. Андан кийин спарринг деген метод, бул дагы ошо биргелешип окуу деген методдун эле бир түрү. То есть биргелешип окууда балдар жөн эле ошо өзлөрүнүн билген маалыматтарын бири бирине айтып берип, маалымат алмашып, пикир алмашса, спарринг методдо ошол эле жанагы бир көз карашты же бир түшүнүктү, аныктаманы тандап алган бала ошол аныктаманы коргоп, өзүнүн көз карашын жактап, аргументтерди, фактыларды келтирип, именно ошол өзүнүн темасын жактап, өзүнүн баягы көз карашына өзүнүн шеригини ынандырууга аракет кылат да. Эми албетте бул жерде спарринг, бул талкуулоо, өз дискуссия, өз көз карашын билдирүү, өз көз карашын коргоо деген принциптерге негизделет. Бирок бул жерде ошол окуучулар баары бир жана социалдык коммуникативдүү компетенттүүлүктү сакташ керек, жөнөкөй этикалык турушту сакташ керек, бири биринин аброюна шек келтирбеш керек, бири бирин кемсинтпеш керек, ушул сыяктуу ишмердүүлүктү көрүш керек да. Бул жерде спарринг методунун өзгөчөлүгү, балдар ошол көз карашка шеригини ынандырыш керек, анан ошол фактылар менен далилдеп бериш керек. Ошол мисалы, демократия жөнүндө даярданып келген бала демократиянын артыкчылыктарын фактылар менен белгилеп, аргумент келтирип, ошол өзүнүн шеригине демократия бул мамлекетти башкаруудагы эң мыкты түзүлүш экендигине ынандырыш керек да. Андан кийин мисалы монархия жөнүндө маалымат топтоп келген бала ошол монархиянын артыкчылыктарын, монархиянын жакшы жактарын көрсөтүп бериш керек да. То есть бул жерде ошо балдар канчалык өздөрүнүн оюну, көз карашын билдире алат, мындай цивилизациялуу түрдө канчалык көз караштарын билдире алат, ошол баягы өзүнүн социалдык коммуникативдүү жөндөмдүүлүктөрүн кантип көрсөтө алат, бул жерде ошолор бааланат да. Бул жерде дагы жыйынтыгында презентация катары ошол эле слайд даярдоону алсаңыздар болот. Балдар өзүнүн чыгармачылыгына жараша жыйынтыктоочу презентацияны чогуу даярдашат. Андан кийин адвокат методу бар. Адвокат методунда дагы бул жерде сиз адвокат катары чыгасыз, мугалим. Ошол классты топторго бөлүп, анан ошол класска кандайдыр бир коомдогу мындай талаш жаратуучу маселе боюнча өзүңүздүн пикириңизди билдиресиз да. Мисалы, монархия мамлекетти башкарууда мыкты түзүлүш деген эмени алышыңыз мүмкүн, теманы. Же болбосо ала качып үйлөнүү бул каада салтка дал келет деп айтышыңыз мүмкүн да. Ошондо бала сиздин көз карашты туура эмес экендигин,
сизге далилдеп сизди ынандырыш керек да. Мындайча айтканда, монархия мамлекеттик башкарууда мыкты түзүлүш, Улуу Британия ала турган болсок, Япония ошол монархиялык түзүлүштө өнүгүп келе жатышат деп сиз ошондой мисал келтиришиңиз мүмкүн да. Андан кийин балдар ошол сиздин оюңуздун, сиздин көз карашыңыздын туура эмес экендигин далилдөө үчүн алар мындай мисалы мындай далилдерди келтириши мүмкүн. Улуу Британияда дагы, Японияда дагы монарх жөн эле мамлекеттин башында турган фигура, бул эч кандай расмий укуктары, мындай эмелери жок, башкаруу укуктары жок, жөн эле монарх деш мүмкүн да. Ал эми баардык ошол мамлекеттеги ишмердүүлүктүн, мамлекеттин өнүгүүсүнө салым кошкон бул ошол министрлер кабинети, премьер-министрлер, ошол законду, мыйзамды иштеп чыккан парламент, ошону аткарган өкмөт деп ушундай бир далилдерди келтириши мүмкүн да. То есть сиздин оюңуздан кайтарыш керек да бул жерде. Ошондой эле ала качуу деген теманы алып ошол каада салтка алып келет деп айтсаңыз, ошол өзүңүз сиздин оюңуздан кайтарыш үчүн ошол мисалдарды келтирип, мыйзамда бул тыюу салынган иш аракет экендигин статьялар менен көрсөтүп, сиздин оюңуздан кайтарыш керек да. Бул адвокат методунун түпкү максаты ошол. Балдар өзүнүн оюну, өзүнүн көз карашыны, өзүнүн позициясыны аргументтүү далилдеп билдире алыш керек. Андан кийин ролдук оюндар методдорун колдонуп жүрөсүздөр. Ролдук оюндар боюнча дагы ошол укуктук темаларды кантип иштейсиздер, ошол боюнча айта кетейин. Мисалы, бул жерде ролдук оюндарга мисалы эмени бийлик бутактары деген оюнду алышыңыз мүмкүн. Ошол бийлик бутактары деп туруп, 3 бийликтин бутагыны мисалында класста топко бөлүшүңүз мүмкүн да. Мисалы, мыйзам чыгаруу бийлиги 1-чи топ, аткаруу бийлиги 2-чи топ, сот бийлиги 3-чү топ. Эгер ошол класс активдүү, чыгармачыл балдар көп болсо, 4-чү топту, 4-чү бийлик ММКлар деп ошол топту да кошушуңуз мүмкүн да. Анан бул топторго кандайдыр проблеманы бересиздер. Мисалы, жумушсуздук болушу мүмкүн, миграция же ошол эле ала качуу, бүгүнкү коомдо аябай талкууга жаратып аткан кубулуш бул ала качуу болуп эсептелет. Ошол бир проблеманы ошол топторго берип туруп, силер ушул проблеманы кантип чечмек элеңер деген суроону сунушташ керек да. Андан кийин мыйзам чыгаруу бийлиги ошол мисалы жумушсуздукту жоюу үчүн кандай мыйзамдарды чыгарып атат, кандай иш аракет кылып атат, ошол чыккан мыйзамдарды аткаруу бийлиги кантип аткарып атат, сот бийлиги ага кандай тиешеси бар, ал кандай ишмердик жүргүзүп атат бул тармакта, бул маселеде. Ал эми 4-чү бийлик ММКлар ошол жумушсуздукту кантип чагылдырып атат, же болбосо жумушсуздукту жоюу боюнча кандай иштерди аткарып атат булар, ошол сыяктуу ар бир топ өзүнүн презентациясын даярдап берет да. Бул дагы ошол ролдук оюндун жакшы ыкмасы болуп эсептелет. Ошондой эле кейс технология деген метод, бул жерде методдун негизги максаты маалымат топтоо, анализ жүргүзүү болуп эсептелет. Бул жерде парламенттеги бир күн деген мисалы теманы тандап алышыңыздар мүмкүн. Ошол теманы тандап алып классты топторго бөлүшүңүз мүмкүн. 4-5 топ, ошол топторго бөлүп туруп, андан аларга ошол жогорку кеңештин сайтына кирип, ошол жактан маалыматтарды топтоп, кейс топтоп, ошол боюнча презентация даярдоону сунушташыңыз мүмкүн да. Мисалы, 1-чи топ бул жерде депутаттардын жалпы саны, партиялар жана алардан канча мүчө бүгүнкү ЖКда отурат, ошол маалыматты топтошу керек сайттан. Андан кийин 2-чи топ ошол жогорку кеңештеги комитеттердин ишмердүүлүгү, фракциялар, коалиция, парламенттик оппозиция тууралуу маалымат топтошу мүмкүн. Андан кийин дагы бир топ ошол жогорку кеңештеги төрагалары жана алардын орун басарлары тууралуу маалымат топтошу мүмкүн да. Анан ар бир топ ошол маалыматтын үстүнөн иштегенде кандайдыр бир критерийге негизделүү зарыл. Мисалы,
ошол маалыматты топтоп жатканда мындай критерий беришиңиздер мүмкүн. Ошол мисалы комитеттердин курамында, жогорку кеңештеги комитеттердин курамында кайсы партиядан канча мүчө бар, кайсы гендердик теңдик сакталганбы, аялдар, эркектер да барбы, то есть аялдар да камтылганбы, эркектер сөзсүз жогорку кеңеште депутаттар көп эмес да, эркек депутаттарыбыз. Ошолордун арасында аял кишилер да барбы, аялдарга да орун барбы. Андан кийин гендердик теңдик сакталганбы деген критерий да. Андан кийин ошондой эле этникалык азчылыктар барбы деген критерийлерди коюшуңуздар мүмкүн да. Андан кийин ар бир группа, ар бир топ ошол топтогон маалымат тууралуу, кейс маалыматы тууралуу презентация жасап беришет да. Практикалык тапшырмалар, мисалы кандай практикалык тапшырмаларды иштетишиңиздер мүмкүн, бул жерде бул тапшырмалар индивидуалдуу жана топ жуптарда иштетүүгө багытталышы мүмкүн. Мисалы биринчи деңгээлди калыптандыруучу тапшырмалар бул тесттик тапшырмалар болуп эсептелет. Үлгүлүү жуп деген тапшырманы алсаңыздар, бул жерде демократия, эл бийлиги деген аныктама берилген. То есть демократия аныктама, эл бийлиги анын түшүндүрмөсү. Ал эми А вариантыбыз президент, бул мамлекеттин биринчи кишиси, биринчи адам. Ал эми президент шайлоо аркылуу бийликке келет. Монархия бул мамлекеттик башкаруу түзүлүшү, аныктамасы жеке бийлик. Үчүнчү вариантыбыз федерация, аныктамасы мамлекеттердин союзу. Төртүнчү аныктамабыз бул парламент, бул мыйзам чыгаруу бийлиги, бул парламенттин ишмердүүлүгү тууралуу сөз болуп жатат. Демек бизде туура жооп Б варианты болуп калат. Бул демократия, эл бийлиги, мамлекетти башкаруу түзүлүшү, анын аныктамасы эл бийлиги. Монархия дагы ошол мамлекетти башкаруу түзүлүшү, аныктамасы жеке бийлик. То есть бул жерде туура жообубуз Б варианты. Андан кийин экинчи деңгээлде тапшырманы алышыңыздар мүмкүн. Бул жерде саясий режимдерди классификациялоо деп аталат. То есть бул жерде мындай аныктамалар берилген да. Бул аныктамаларды, мисалы саясий партиянын ишмердүүлүгү, салттуу патриархалдык коомго, армияга жана динге таянуу, бир партиялык укук корголот, укук сакталбайт деген ушундай аныктамаларды балдар момундай эмеге коюп чыгыш керек да, таблицага. То есть бул жерде мунун астында бош таблица болуш керек ар бир эменде. Андан кийин ошо бош таблицага балдар ушул сөз айкаштарын жайгаштырып чыгыш керек. Мисалы тоталитардык саясий режимге бир партиялык мүнөздүү, куугунтуктоо, тынчоо, репрессия мүнөздүү, оппозицияны жок кылуу мүнөздүү, укуктар сакталбайт дегендей. Ал эми демократиялык түзүлүшкө мисалы жарандык коомдун активдүүлүгү мүнөздүү, ачык шайлоо процесси жүрөт, укуктар корголот. То есть ошол сөз айкаштарын балдар ушул таблицага жайгаштырат. То есть бул жерде балдар проективдүү деңгээлде иштеп атат, то есть продукция берип атат да, ойлонуп жатат, анализдеп жатат, кайсы сөз айкашы, кайсы саясий режимге туш келет, бул жөнүндө маалыматтар иштеп атат да. Үчүнчү деңгээлдеги тапшырмалар бул чыгармачылык тапшырмалар болушу мүмкүн. Бул жерде ачык суроолорду бергенде сиздер балдардын чыгармачылык деңгээлин калыптандырган болосуздар да. Мисалы демократиялык башкаруу деген эмне? Муну балдар өздөрүнүн сөзү менен жазыш керек. Гендердик теңдикти сактоонун белгилерин көрсөткүлө деп айтыш мүмкүн. Ошондой эле адам укугун жана эркиндигинин айырмасын жана окшоштугун белгилегиле деп айтыш мүмкүн. Эмне үчүн милдеттерди аткаруу маанилүү деген суроолорго жооп бериш мүмкүн да. То есть бул жерде бала китептен же башка жактан көчүрүп албастан өзүнүн сөзү менен, өзүнүн көз карашы менен жазыш керек жоопту. Эми ошол тапшырмаларды аткарганда сиздер кандай күтүлүүчү натыйжаларга ээ болосуздар, кандай компетенттүүлүктөр калыптанат? Мисалы, бул жерде бул 3 тапшырма тең укукка байланыштуу болгондуктан бизде бул жерде предметтик компетенттүүлүк, жарандык укуктук компетенттүүлүгүбүз калыптанды. Андан кийин негизги компетенттүүлүктөр маалыматтык, социалдык, коммуникативдүү, өзүнүн жана проблемаларды чечүү компетенттүүлүктөрү калыптанды. То есть биз аны кантип билсек болот? Биз могу күтүлүүчү натыйжалар аркылуу билсек болот. Биринчиси бул саясий режимдер, алардын өзгөчөлүгү жана окшоштуктары боюнча маалыматтарга ээ болот. То
То есть бул жерде маалыматка ээ болуш керек. Баланын маалыматтык компетенттүүлүгүн калыптанды деп айтсак болот. Экинчиси бул коомдун өнүгүшүнө, адамдардын өз ара жана мамлекет менен мамилесин саясий режимдерге карата анализдеп, жыйынтык чыгарып алат. Бул жерде социалдык компетенттүүлүк калыптанышы мүмкүн. Андан кийин өзүнүн укуктарын жана милдеттерин саясий режимдерге карата колдонгонду жана коргогонду билет. Бул өзүн өзү уюштуруу жана проблемаларды чечүү компетенттүүлүгүн калыптандырат. То есть тоталитардык режимде ошо адам кандай укуктарга жана милдеттерге ээ ошону билет. Авторитардык режимде кандай укук милдеттерге ээ болот, демократиялык түзүлүштө кандай укуктарга жана милдеттерге ээ болот, ушул сыяктуу өзгөчөлүктөрдү билет да. Бүгүнкү сабагыбыз ушул. Сиздер менен бул сабактардын сериясы Укуктук аймак долбоорунун алкагында Кыргызстандын юридикалык клиникалар ассоциациясы жана Кыргыз Республикасынын билим берүү жана илим министрлигинин биргеликте даярданды. Саламатта туруңуздар, үй бүлөңүздөр менен аман болуңуздар. Көрүшкөнчө.